Бул менин жерим. Ушул жерде менин киндик каным төгүлгөн. Балалык доорум өткөн. Эң биринчи махабатта таткан. Чүрпөйлөрүм болсо чыбык менен чоңойгон. Согуштун азап тузогунда так ушул жерден баштан өткөргөм. Жеңишти да ушул жерде тоском. О, Алянайын жеңиш. Сен бизди абдан зарыктырдың го. Куттуу бол жеңиш, куттуу бол. Кечиргин бизди боздоп ыйлаганыбызды. Ашыралынын төшүнө башын койгулап, менин касымым кана деп ойлаган Алиманды кечир. Баарыбызды кечир жеңиш. Сен деп биз какшап канча жандан айрылдык. Биздин зар какшаганыбызды кечир. Калгандар кайда? Качан келишет алар? Келишет туугандар. Баары келишет деген ашыраалына кечир. Ошондо мен ашыраалынын кучактап өпкүлөп жатып жайнагымды. Майсал бегимди. Суан кулумду ойлогом. Ошолар төккөндөй болгом. Бирок алардын бирөөсү да келбей калды. Кайран бала чагым ай. Ошол күндөрдү эстесем пешенем ачылат. Сагынам ошол күндөрүмдү. Суан кул кийин ушул кездерди эстеп жүрдү бекен. Сураймын деп жүрүп сурабай калды. Кызык десең, жаштык деген эмне экенин адам кийин билет окшойт. Ошондогу оро коргонубуз, ошондогу айлы түн, ошондогу жер, суу, аба, асманда жаркыраган күн, түн ичиндеги жаркыраган жылдыздар баары тең биз үчүн атайлап жасалгандай сонун эле. Деги аялзат мындай кордук көрбөсүн. Субан кулумда иштин баарын мага